СТВ каналының қабарчылары дарауынан дайырдылған жаңылықтар топтымымен мен Нурай Қайратова таныштырам. Саламатсыздар ба? Алғач шығарылыштан қысқача. Президент Садыр Жапаров ант беру әзімінен кейін еларалық ұйымдардың башчылары менен жолығышты. Гемин районында милиция ел менен жолығышты. Балдар адавиятын өніктіруге бағытталған сынақ жарияланды. Германия Федеративдүү Республикасынын президенти Франк-Вальтер Штайнмайер Садыр Жапаровты Кыргыз Республикасынын президенти кызматына шайланышы менен куттуктады. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмүнөн кабарлашты. Сиз президенттик кызматка кыйын мезгилде келип жатасыз. Кыргызстандагы коронавирус пандемиясына байланыштуу оор жүк менен катар демократия жаңы чакырыктарга кабылып жатат. Сизге албан-албан ийгиликтерди жана президенттик кызматындагы маанилүү билдеттемелердин жеңил чечилишин каалайм деп айтылат куттуктоо телеграммасында. Ошондой эле Түркмөнстандын президенти Гурбангулы Бердимухаметов, Словакия Республикасынын президенти Сузана Чапутова, Франция, Корея Республикасынын лидерлери жана Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысы Антонио Гутерреш куттуктоо телеграммасын жөнөтүшкөн. Президент Садыр Жапаров кече ант берүү аземинен кийин эл аралык уюмдардын башчылары менен жолугушту. Жолугушууга түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңеши, эл аралык түрк академиясы, Түркпа, Түрксой, Европа Бирлиги сыяктуу уюмдардын жетекчилери жана өкүлдөрү катышты. Андан сырткары Садыр Жапаров Казакстандын туңгуч президенти Нурсултан Назарбаевдин атайын өкүлүн жана Газпром компаниясынын төрагасынын орун басарын кабыл алды. Эл аралык уюмдардын башчылары менен жолугушууда президент Садыр Жапаров Кыргызстан буга чейин жетишилген эки жана көп тараптуу келишимдерге ылайык баардык эл аралык милдеттемелерди ак ниеттүүлүк менен аткарып келгенин жана мындан ары да аткара берерин баса белгиледи. Чет өлкөлүк өнөктөштөр, эл аралык уюмдар жана финансылык институттар менен өз ара пайдалуу кызматташууну өнүктүрүүгө өтө чоң маани беребиз. Кыргызстан прагматикалык тең салмактуу, көп векторлуу, ыраттуу жана ачык тышкы саясат жүргүзөт. Бардык өнөктөштөр менен өз ара түшүнүшүү жана кызыкчылыктарды урматтоо принциптерине негизденебиз. Мамлекет башчысы белгилегендей, Кыргыз Республикасы көз карандысыз мамлекеттердин шериктештиги уюмуна мүчө мамлекеттердин интеграциясын чыңдоого багытталган туруктуу позицияны карманат жана уюмдун алкагындагы кызматташтыкты ыраатуу өнүктүрүүнү жактайт. Ошондой эле Евразия экономикалык биримдигинин жана Евразия өнүктүрүү банкынын өркүндөөсүнө өзгөчө маани берет. Улуттук экономиканын туруктуу өнүгүшү үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүп, инвестициялардын агымын көбөйтүү зарыл. Бул багытта Евразия экономикалык биримдигинин потенциалдуу рыногуна чыгуу максатында товарлардын, кызмат көрсөтүүлөрдүн, капиталдын жана эмгек ресурстарынын эркин жүрүшүндө толук масштабтагы жетишкендиктерди күтөбүз. Мындан сырткары биз жамааттык коопсуздук келишими уюмуна мүчө мамлекеттердин жамааттык коопсуздугун камсыз кылууга абдан кызыктарбыз. Ошондой эле президент адамзаттын туруктуу өнүгүүсүн камсыз кылуу менен байланышкан Кыргызстан менен Бириккен Улуттар Уюмунун ортосунда көптөгөн тармактарда тыгыз өнөктөштүк мамилелер түзүлгөнүн канааттануу менен белгиледи. Дүйнөлүк туруктуу өнүгүү максаттары жана өлкөнүн катышуучу болгон негизги эл аралык программалар боюнча баардык чараларды мындан ары да ишке ашыруу улантылаарын айтты. Биз европалык өнөктөштөрүбүз, анын ичинде Европа Бирлигинин бардык өлкөлөрү менен кызматташтыгыбызды кеңейтүүнү улантабыз жана бул үчүн зарыл болгон аракеттерди көрөбүз. Ал эми түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңеши Түркпа, Түрксой жана эл аралык түрк академиясы менен болсо, мындан ары да жемиштүү жана узак мөөнөттүү кызматташууга чоң үмүтүбүздү билдиребиз. Эл аралык уюмдардын башчылары Садыр Жапаровду президенттик кызматка расмий киришүүсү менен куттукташты. Жолугушуунун катышуучулары президенттик шайлоонун жыйынтыгы элдин чоң ишенимин көрсөткөнүн баса белгилеп, Садыр Жапаров прогрессивдүү лидер болуп, өлкө социалдык экономикалык өнүгүүгө жетишет деген үмүттөрүн билдиришти. Алар алдыда турган милдеттерди комплекстүү чечүү үчүн мындан ары да тыгыз кызматташууга жана жүргүзүлүп жаткан реформаларды колдоого даяр экендигин айтышты. Президент Европейского
Өткөн жылы коронавирус пандемиясына байланыштуу бир катар иштер токтоп калды. Бул жылы алардын баарын толуккандуу ишке ашыруу маанилүү. Ант берүү аземинде өнүгүүгө багытталган багыттарды белгилеп кеттиңиз. Биз дагы ишеничтүү өнөктөш катары иштешүүгө даярбыз. Пример развития. Что касается УДКБ, господин президент. Жамааттык коопсуздук жөнүндө келишим уюму сиздин шайлоо алдындагы программаңызда Кыргызстан буга чейин жетиштирилген эки жана көп тараптуу келишимдерге ылайык баардык эл аралык милдеттенмелерди аткара берерин айтканыңызды кубаттайт. Бул өз кезегинде иш аракеттер менен далилденип жатат. ЖККУнун айрым иш чараларын Кыргызстанда өткөрүүгө даярбыз. Садыр Жапаров Казакстан Республикасынын тунгуч президенти Нурсултан Назарбаевдин атайын өкүлү, Казакстан элинин ассамблеясынын төрагасынын орун басары Жансейит Түймөбаевди кабыл алды. Эки өлкө ортосундагы кызматташтыкка токтолгон президент Кыргызстандын Казакстан менен соода экономикалык, маданий, гуманитардык, инвестициялык алакаларды кеңейтүүгө даярдыгына жана кызыктар экенине токтолду. Ошондой эле өлкө башчысы Газпром компаниясынын төрагасынын орун басары, директорлор кеңешинин мүчөсү Виталий Маркеловду кабыл алды. Анда кызматташуунун артыкчылыктуу багыттары, өлкөнү газ менен камсыздоо системасын жакшыртуу боюнча мындан аркы чаралар талкууланды. Мамлекет башчысы Газпром Кыргызстандын газ тармагын өнүктүрүүгө чоң салым кошуп жатканын белгилеп, бул багытта жүргүзүп жаткан иштери үчүн ыраазычылык билдирди. Автандил Бактыбеков, Жаныбек Эгембердиев, СТВ. Кыргызстанда бир суткада коронавирус 74 адамдан табылып, бир бейтап каза болду. Бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти. Маалыматка ылайык, илдетти жугузгандардын көбү Бишкекте. Ал эми бир сутка ичинде 162 адам коронавирустан айыгып чыккан. Бүгүнкү күнү стационарда коронавирустан 600 бейтап, амбулатордук түрдө 792 адам дарыланууда. Бир сутка ичинде өлкө боюнча 2 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алган. Ал эми бир суткада стационардан 2 үй карантининен 2 медкызматкер айыгып чыкты. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 84377 адам коронавирус жуктурган, алардын ичинен 80643 киши айыгып чыкса, 1409 адам каза болду. Сузак районунун Курманбек айыл аймагына караштуу Калмак Кырчын айылында калк саламаттыгы үчүн кам көргөн фельдшердик акушердик пункт жайгашкан. Эң кызыгы 2007 жылдан бери 2000ге жакын тургуну бар, айылды штаттык бирдиктин жетишпегендигинен улам бир гана медайым тейлейт. Теманы аймактык кабарчыбыз улантат. 2000ге чукул калк жашаган Калмак Кырчын айылында элдин саламаттык сактоо жагдайындагы аракетин мына ушул сиздер кадрдан көрүп турган фельдшердик акушердик пункт тейлейт. Буга чейин бул жердеги имараттын эскилигинен улам бул атайын кайрылуу менен түрк элинен атайын каражат бөлүнүп мына ушундай заманбап фельдшердик акушердик пункт курулган болчу. Түрк кызматы жана координациялык агенттиги тарабынан 62000 долларга курулган бул имарат айылдын көркүнө көрк кошуп, бул жака кайрылган эл үчүн жакшы саамалык жаратты. Заманбап жайда кабыл алууга келген ким болбосун айылдагы бул жаңылык менен мактана алат. Шарты жок эле. Мына Кудайга шүгүр. Калмакчысын жерине жакшы пак курулуп, ушундай элдер үзгүлтүксүз келет. Тейлеси жакшы эле мурунка караганда. Киргениңде эле маанайың ачык болуп, саниянын ичи дагы таза, анан заманбап. Мурунку эмес кыйынчылыктар болгон убагында. Азыр заманыбыз жакшы, элибиз жакшы, элибизге, журтубузга рахмат. Эл өнүгүп атат, өсүп атат. Тамагым ошо давлением текшерткен келдим эле. Давлением жакшы. Кызыгы айылдагы 2000ге жакын тургунду бир гана медайым Дилфуза Ганиева тейлейт. Айтымда айылдардын аралыгы да алыс, жөө жалаңдап каттап, андан келип мындагы бейтаптардын абалын карап дары дармек берүү менен эле күн өтөт. Дем алуу деген жок. Нагрузка болуп атпайбы? Эми бир адам ушунча эмеге нагрузка болот. Чарчап калам. Эгерде штаттык бирдик болсо, жанында дагы бир кызматкер болгону, анын ишин жеңилдетмек деген ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңип, 2007 жылдан бери бир өзү айыл элинин саламаттыгы үчүн кам көрүп келет. Орчулдугу бар. Штат жетишпеген үчүн орчулдугу бар. Орчулдугуна карабастан, ошону өзүбүз жалгыз тейлеймин да. Айтам, ар бир километр эме участкамдын аралыктары 3 километрден, 5 километрден ушуну жалгыз тейлеймин. Жөө жүрөбүз. Азыр мына пандемияга эмеге каршы дагы обход кылабыз. Күнүгө эртең менен бир үйдүн эмесине
Ушунда дагы ушу барып жалгыз обходторду кылып, анан кийин кайра келип бул жерден элдерди телеп эме алабыз. Азыр уколдордун дагы ушул жерден алып атышат. Заманбап курулган имараттын ичинде бир гана медайымдын элге арнаган өмүрү өтүп жатат. Штаттык бирдиктин качан чечилери да белгисиз. Бирок ал буга да кайыл. Үйрөнгөн адаты менен эртелегеч өз иши менен алек. Башкысы элдин саламаттыгы. Гүлжана Мүндөө, Баяман Тургуналиев, Сузак району. Ар кандай оор турмуштук кырдаалга кабылып, жашы жете элек балдар кароосуз калган учурлар жок эмес. Алардын ата-эне мээриминен ажырап, тиешелүү деңгээлде багылбай калышына бөгөт коюу үчүн атайын фостердик үй-бүлөлөр түзүлүүдө. Мындай үй-бүлөлөр балдарды убактылуу багып, тарбиялап, коомго, мамлекетке көмөк көрсөтүшөт. Байжановтордун үй-бүлөсү өздөрүнүн 5 баласын тарбиялап чоңойтушкан, эми соопчулук үчүн кошумча дагы 3 баланы асырап алышты. Алар 3 бир тууганды өздөрүнүн балдарынан артык көрүп, эч нерседен кем кылбай багып келишет. Айтымдарында бул балдар бир топ кыйынчылыктарды көрүп, алгач психологиялык жактан бир аз жабыркаганы байкалган. Эми чүрпөлөр бул үй-бүлөгө толук көнүп, өз ата-энеси катары кабыл алышып, бүлөнүн толуккандуу мүчөсү болуп калышты. Министерстводон окудук. Кандай кыйын-кыйын адистер негизи аябай эле жакшы тренингтерди өткөрдү. Анан эми балдарыбыз чоңоюп атат. Кандай дейин десем, баары жакшы, азыр окууга киришти. Башында балдар мындай эмес болчу. Бул биздин балдар менен бул балдар такыр башка. Жанагы адистер окуп эметкен, ошо балдарды алгандан кийин билет экенсиң. Эми булардын бир өзүнүн бир жанагы кичинекейимдин бир коркуу сезими бар. Бирки чоңдор кичине көнүп-көнүп кетти. Алар да башында бир мындай эметип атышты да, дагы эле еще есть. А жанагы кичинекей кыз киши көрсө эле истерика. Даже самолет учса, короодо жүрсө, самолет жакын учуп үн чыкса, тим эле ызы чуу салып ийди. Ошондой эми кичине көнүп баратат. Бир туугандар бир жылга жакын убакыттан бери бул үй-бүлөдө тарбияланып, улуулары мектепке чейинки билим берүү мекемесинде окуп жатышат. Ал эми алардын абалын, жашоо шартын социалдык кызматкерлер байма-бай келип көзөмөлдөп турушат. Ну, семья, жакшы семьяда балдарды аябай жакшы карашат. Мен аябай бат-бат келип турам, анткени биздин жумушубуз ушундой да, келгенде балдар такай таптаза кийинтүү, чачтары жакшынакай таралуу, курсактары ток. Ушул семьядан балдарга аябай жакшы, балдар ойноп мындай мурун аябай адамдан тарттынчу. Азыр эне атасына сүйлөп, эркелеп ушундай болуп калышты. Фостердик үй-бүлө балдарды толук өзүнө жаздырып албайт. Болгону аларга убактылуу кам көрүп, алардын балдар үйүндөгүдөй эмес үй-бүлөлүк шартта чоңоюусуна өбөлгө түзөт. Ал эми балдарды мындай жол менен асырап алуу үчүн сөзсүз 30-дан 60 жашка чейинки Кыргыз Республикасынын жараны, атайын даярдыктан өткөн, турак жайы бар жана жетиштүү каражат тапкан адамдар болушу шарт. Аламүдүн району боюнча 5 фостердик үй-бүлөдө 11 бала тарбияланып жатат. Ар бир баланын талаптары, укуктары мыйзам чегинде корголот. Аларга жашаган шарттары, үй-бүлөдөгү алардын психологиялык абалы, ден соолуктары баардыгы текшерилгенден кийин жайгаштырылат. Бул жерде көбүнчө турмуштук оор кырдаалга кабылган үй-бүлөлөр кабылат. Бул үй-бүлөлөр ар бир айыл аймактын жетекчилери тарабынан, Аламүдүн райондук эмгек жана социалдык өнүктүрүү башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан дайыма көзөмөлгө алынып турат. Ар бир бала ата-эне мээримине бөлөнүп, балалыгын бактылуу өткөрүүгө укуктуу. Баланы тарбиялоо оор жана анын жоопкерчилиги да жогору экени талашсыз. Андыктан фостердик үй-бүлөлөрдү колдоо максатында мамлекет балдардын кем карчын толуктоо үчүн аз да болсо каражат бөлүп турат. Автандил Бактыбеков, Мунара Кадырдин кызы, Самат Асанбай уулу, СТВ. Кемин районунун Красновосток айыл аймагында милиция кызматкерлеринин эл менен жолугушуусу болду. Ага Кемин райондук ички иштер бөлүмүнүн башчысынын милдетин аткаруучу милициянын полковниги Талант Мурадделов, анын орун басары катышты. Ошондой эле аймактык тескөөчү, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, социалдык өнүктүрүү кызматкерлери чакырылган. Райондук ички иштер бөлүмүнүн башчысы жергиликтүү тургундарга өткөн жылда аткарылган иштер тууралуу маалымат берди.
ал жаш өспүрүмдөр арасындагы кырсыктарга токтолуп, алардын көпчүлүгү кайдыгерликтен болуп жаткандыгын кошумчалап, ата-энелерди жоопкерчиликтүү болууга чакырды. Жолугушууга келген жашоочулар ички иштер органдарына байланыштуу суроолорду беришип, тиешелүү жоопторду алышты. Жолугушууда көтөрүлгөн көйгөйлөрдүн баары Кемин райондук ички иштер бөлүмүнүн жетекчилигинин көзөмөлүнө алынды. Көйгөйлү маселелер ушул үй-бүлөлүк зомбулуктарга байланыштуу, жанагындай суицидтер болуп кетти, өз өмүрүнө кол салгандар. Ушул мал урдук боюнча көйгөйлүү маселелерди көтөргөнбүз. Андан тышкары суу маселеси, элдерге жер маселеси, ушул кандай көйгөйлүү маселелер болсо ушул Кызыл Октябрь райондук өкмөтүнө биринчи жолу баштап атабыз. Эл менен жолугушуу, элдердин көйгөйлүү маселелери көп экен. Ушул маселелерди чечип, өз ордунда айыл өкмөт менен бирдикте ушул маселелерди чечкенге аракет кылып атабыз. Даңазалуу советтик жана орусиялык театр кино чевери Василий Лановой көз жумду. Ливандын Триполи шаарында өткөн нааразычылык акциялары учурунда 200-дөн ашуун адам жабыркады. Канн фестивали май айынан июль айына жылдырылды. Дүйнөлүк ушул жана башка жаңылыктар программаны улантат. Даңазалуу советтик жана орусиялык театр жана кино чевери, мыкты актер, СССРдин эл артисти Василий Лановой 28 январда Москва шаарында көз жумду. Бул тууралуу анын жубайы кабарлаганын орусиялык басылмалар жазды. Январдын башында Лановой коронавируска чалдыгып ооруканага жаткырылган. 28 январга караган түнү абалы начарлап жандандыруу бөлүмүнө которулган. Ал жакында эле 87 чыккан. Василий Лановой 1934 жылы 16 январда Москвада туулган. 1957 жылдан тартып Москвадагы Вахтангов атындагы театрды иштеп, ал жерде 50-дөн ашык роль жараткан. Мындан тышкары Павел Корчагин, Алуу кызыл желгайык, Согуш жана тынчтык, Жаздын 17 көз ирмеми, Офицерлер сыяктуу бир катар көркөм тасмаларда роль жараткан. Айрым мамлекеттерде актер романтикалык кинолордогу каармандарды ойногон жаркын ролдору менен эсте калган. Актер Орусиянын эмгек баатыры, Совет доорунда СССРдин эл артисти Ленин сыйлыгынын лауреаты болгон. Ливандын Триполи шаарында өткөн коронавирустук чектөөлөргө каршы нааразычылык акциялары учурунда 200-дөн ашуун адам жабыркады. Бул тууралуу Борбордук Азия жаңылыктар кызматы жазды. Бийлик демонстранттарды кууп таратуу үчүн армияны колдонгон. Ливандын ички иштер министрлиги билдиргендей, нааразычылыктын катышуучулары полиция менен аскерлерге согуштук гранаталарды, мэрияга молотов коктейлдерин ыргытышты. Ливандын жакыр шаарларынын бири болгон Триполиде нааразычылык жыйындары жума башында башталган. Демонстранттар жашоо шартын жакшыртууну, пандемияга байланыштуу киргизилген коменданттык саатты жана башка катаал чараларды алып таштоону талап кылышууда. Алардын пикиринде изоляция экономикалык каатчылыкты жеңүү мүмкүнчүлүгүнөн ажыратты. Өлкөдө банк системасы дээрлик толугу менен ишин токтотуп, жашоочулардын сатып алуу мүмкүнчүлүгү төмөндөдү. Ошондой эле криминалдык кырдаал курчуп баратат. Коронавирус пандемиясы башталгандан бери Ливанда 290 000 кишиден вирус аныкталып, 2500-дөн ашуун бейтап көз жумган. Красноярск аймагында жерге конгондон кийин тигучак маневр жасап жатып, аба майдандын имаратынын бир катар жерлерин талкалаган. Аны менен кошо тигучак ошол жерден конуп турган башка аба техникасынын куйругун үзүп кеткен. Анын ичинде 21 жүргүнчү жана экипаждын 3 мүчөсү болгон. Бактыга жараша алардын эч кимиси жаракат алган эмес. Маалыматта Россиянын тергөө комитети аталган окуя боюнча иш козгогондугу айтылган. Канн кинофестивали май айынан июль айына жылдырылды. Бул тууралуу уюштуруу тобу маалымдады. Стандарттык графикке ылайык ал 11 майдан 22 майга чейин өтүшү керек эле. Бирок жаңы графикти негизинде 6-17 июлга белгиленди. Уюштуруучулар фестиваль онлайн байланыш аркылуу эмес, салт болуп калган кадимки тартип менен өтөөрүнө үмүт артып тургандыгын айтышты. Белгилей кетсек, 2020 жылы дүйнөнү каптаган коронавирус пандемиясынан улам Канн кинофестивали уюштурулбай калган. Аталган кинофестиваль дүйнөлүк кино тармагындагы эң улуу жана эң кадыр барктуу фестиваль болуп саналат. Ал алгач 1938 жылы демилгеленип, 1939 жылы өткөрүү пландалган. Тилекке каршы, экинчи дүйнөлүк согуштун кесепетинен бул саамалык 1946 жылы гана ишке ашкан. Адабият бул руханий дүйнөнүн азыгы болсо, балдар адабияты келечек муунду тарбиялоодогун негизги курал. Акыркы жылдары балдар адабияты солгундап бара жаткандыгына байланыштуу акын жазуучулар арасында 2 жылда бир жолу сынак жарыяланып келет. Кийинки материалда кененирээк.
Касымалы Баялинов атындағы балдар жана жаштар китепканасында 500 000 жакын китеп фонду бар. Алардын басымдуу бөлүгү жаш жеткинчектерге арналган. Бүгүнкү күндө мектеп жашындагы балдардын китепке болгон кызыгуусу артып, ар кандай тематикадагы чыгармаларды кызыгып окушат. Бүгүнкү күндө дагы андан сырткары абдан көп балдар жазуучулары бар. Мисалы Талант Шабиев деген жакшы бир китепти жазган, Китепландия деген алдагы абдан мындай заманбап жомок китеп балдарды китепке тартууга абдан мааниси бийик китеп. Ошондой эле бир топ жазуучу жаш балдарга жазган жакшы эжеке агайларыбыз китеп жазып атат. Балдардын аң сезимин, жан дүйнөсүн өнүктүрүү үчүн аларга арналган мыкты чыгармаларды жазууга, акын жазуучуларды шыктандыруу максатында Маданият, маалымат жана туризм министрлиги тарабынан 2 жылда бир сынак жарыяланат. Ага баардык акын жазуучулар катышып эмгектерин сунуштай алышат. Ушу балдар бакчасынан тартып мектеп курагында адабият менен азыктанбаса, жан дүйнөсү байыбаса, руханий жактан булар тарбияланбаса кандай коомду биз өстүрөбүз? Ошон үчүн кийинки мезгилде ушу балдар үчүн жазылган чыгармалар аябай солгундап бара жатат да. Биз буга өзгөчө көңүл бөлүшүбүз керек. Ушу балдар үчүн жазылган прозалык, поэзиялык, драмалык чыгармаларга ушу атайын жазуучуларга стимул берүү максатында Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан ушу 2 жылда бир балдар адабияты үчүн сыйлык берилет. Бул 2008-жылы өкмөттүн токтому менен бекиген. Ошондон бери салттуу түрдө берилип келе жатат. Сынакта балдарга арналган мыкты адабият, балдардын мыкты прозалык чыгармасы, мыкты котормо номинациялары бар. Чыгармалар мамлекеттик органдар, коомдук уюмдар жана мекемелер тарабынан да көрсөтүлөт. Чын айтканда балдар адабияты бул өтө оңой көрүнгөнү менен өтө оор да. Себеби балдар үчүн чыгарма жазыш үчүн балдардын баягы кыял дүйнөсүнө таасир бере турган сөздөр керек. Ошолордун аң сезимин ойгото турган сөздөр керек. Ал үчүн акын жазуучунун өзү педагог болуш керек, табиятынан аларга тарбия бере турган. Бул жагынан биздин кыргыз табиятында Муса Жангазиев кандай жакшы балдар акын эле, Абзый Кыдыров сыяктуу мыкты акындарыбыз, Токтосун Самудинов, Байтемир Асаналиев, Дүйшөбү Жамансартова сыяктуу мыкты балдар акындарыбыз, Ханыбек Жунушев мына токтоо атына мамлекет сыйлыкка ээ болду, мына Сулайман Ырсыбаев көптөгөн аңгемелер жазып жүрөт. Ушул сыяктуу мындай саналуу мурун деле аябай көп эмес эле, азыр деле мисалы үчүн аз. Материалдарды министрлик 1 мартка чейин кабыл алат. Ал эми 1 июнга чейин мыктылар тандалып, балдарды коргоонун эл аралык күнүндө сыйлыктар тапшырылат. Автандил Бактыбеков, Мунара Кадырдин кызы, Самат Асанбай уулу, СТВ. Таштан Эрматов атындагы Бишкек музыкалык педагогикалык окуу жайы студенттер арасында зал кароо боюнча композитор Рыспай Абдыкадыровдун 80 жылдыгына карата Ырдын пири Рыспай аттуу кароо сынак өткөрдү. Ал 2 бөлүктөн туруп, 1-бөлүктө сынакка катышкан студенттердин ырдоо чеберчилиги каралса, кийинки этапта окуу жайдын мугалимдери жана студенттери чакан концерт коюшту. Студенттердин чеберчилигин баалоо үчүн белгилүү маданий ишмерлер чакырылган. Кыргыздын залкар оончусу Рыспай Абдыкадыровдун ырлары бүгүн Бишкек музыкалык педагогикалык окуу жайына студенттердин аткаруусунда жаңырып турду. Ыр майрамды уюштуруунун негизги максаты залкардын чыгармаларын кенен жайылтып, өлбөс өчпөс обондорун даңазалоо. Бүгүн Рыспай Абдыкадыровдун 80 жылдыгына карата республикалык жер-жерлерде иш-чаралар өткөрүлүп атат. Филармонияларда, опера, балет театрларында биз дагы ушул чакан музыкалык педагогикалык коллеж болгонубузга карабай, ушул биздеги жаш студенттерге бир стимул болсун. Рыспай Абдыкадыровдун чыгармаларын элге жайылталы, ал кишинин ырларын ырдайлы, бүгүн бир ыр майрам кылалы. Чакан коллеж болсок дагы биз баштай берели. Борбордон туруп башка окуу жайлар дагы бул нерсени улантат деген биз терең ишенимибиз бар. Таланттуу композитордун классикалык чыгармаларын эл астына ырдап чыгуу чоң сыймык жана жоопкерчилик экендигин студенттер билдиришти. Даярдык аябай күчтүү, бир жумадан бери тынбай даярданып келе атабыз, ушул жерде жүрөбүз кечке чейин. Эми эмгегибиз бир оңдон чыгат деп ойлойм албетте. Анан ошо анын Рыспай Абдыкадыровдун ырларын аткарыш аябай кыйын, диапазон аябай күчтүү. Эми ийнине жеткире аткарабыз деп ойлойм, баардыгына ийгилик каалайм. Абдыкадыров 300-дөн ашык обон менен музыкалык чыгармалардын автору. Көпчүлүгү азыр дагы эл оозунан түшпөй ырдалып келет. Алмашым, тоюм, сагынуу, издейм сени,
Бизе көз аттуулары канча деген муунду өстүрдү. Анын эмгектерине коңшу Казакстан, Өзбекстандагы музыка сүйүүчүлөр да баа берип, обончуну түрдүү иш-чараларга чакырып турган. Абдыкадыров жашоосунда бир гана ырдын сөзүн жазып аткаруучу дагы болгон. Анан ошол мезгилдерде как раз таланты ташкындап турган убагы филармонияга иштеп калыптыр. Командировка көп чыкчы, ырларды көп жазчы, особенно ырларды жаз мезгилинде көп жазчы. Темасы эми сүйүү темасы деп атпайбы, лириканы көп жазчы. Анан көбүнчө лириканда мындай көңүлдүрөк эмес, минор, кайгылуу жактарын көп жазчы. Минор деп коет музыкада, мажор деген көңүлдү, минор деген кайгылуу. Рыспай Абдыкадыров 1941 жылы 12 январда Ош облусундагы Каракулжа районунун Кызыл Булак айылында жарык дүйнөгө келген. Балалыгы согуштан кийинки жылдарга туш келип апасынын колунда өскөн. Жаш талант кичине кезинде эле аккордеон чертип, элдин эрмеги эле. Элеттеги мектептен билим алган соң Ош педагогикалык окуу жайына тапшырып, аны 1963 жылы аяктаган. Бала кыял, өтө жөнөкөй ырчы канча деген талантын багына чыккан. Кыргыздын ыр казынасын байыткан Рыспай Абдыкадыров 1994 жылы узакка созулган оорудан улам 53 жаш курагында көз жумган. Улзат Байырбекова, Улукбек Азызбеков, СТВ. Ушуну менен бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар топтому соңуна чыкты. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат, кечиңиздер көңүлдүү улансын.